Ассалам алейкум, менин YouTube каналымдагы катталуучулар! Бүгүн WhatsAppта дагы жаңы функция чыкты, ал менен бөлүшүп кетемин. Сиздер группагабы же бирөөгөбү видео жөнөткүңүз келсе, эми өзүңүздү тартып убара деле болбойсуз, камераны деле ачпайсыз. Болгону запись жөнөткөн жерди бир бассаңыз, мынакей, запись жөнөткөн жерди бир бассаңыз, камеранын сүрөтү чыгат. Камераны баса турган болсоңуз, видео башталат. Дал ушундай. Эгерде сизге жакпай калса, отмена кыласыз солду көздөй. Ассалому алейкум, команда, кандайсыздар? Бүгүн WhatsAppта жаңы функция чыкты. Запись жөнөткөндү бир бассаңыздар, камера чыгат. Камераны кармап турсаңыздар эле, дал ушундай тоголок болуп өзүңүздү көрсөтөт, тегерек болгон камера пайда болот. Анан сиз өзүңүз сүйлөй бересиз дагы, жөнөтүп коесуз. Бул видеону жөнөткөндөн кийин эч кандай памятты ээлебейт. Эң жакшы функция. Мындай функция Телеграмда бар, эми бул WhatsAppка пайда болду. Сиздер сүйлөп сүйлөп, өзүңүздөрдү көрсөтүп, сабагыңыздарды өтүп туруп эле жөнөтүп саласыздар, эч кимдин телефону толбойт. Бул эң мыкты функция болду. Дагы да менин каналыма каттала электер катталыңыздар, себеби дагы алдыда көптөгөн ушундай жаңылыктар менен бөлүшүп турамын. Сиздерге жакса, комментарий калтырыңыздар. Мынакей, ушундай болуп чыгат бир бассаңыздар. Ассалому алейкум, команда, кандайсыздар? Бүгүн WhatsAppта жаңы функция чыкты. Запись жөнөткөндү бир бассаңыздар, камера чыгат. Камераны кармап турсаңыздар эле.